Balalı üy bazar degenbiz. Bugün bizge dağı bir bazar gelip kaldı. Konukta jurnalist jana ошондой эле эки мойтойгон бөбөктүн апасы Гүлмира Үмүтәлиев жана биздин каармандарыбыз, биздин замандаштарыбыз Арген жана Алтынай, саламатсыздарбы, кош келиңиздер. Саламатсыздар. Манайыңыздар жакшыбы? Жакшы. Эртеңки балдарды эле алып коргоо күнүнө даярдык кандай? Өзүн камерадан көрүп алып. Аргенди чогоно көрсөткөңүздөрчү камерада. Өздөрүн көрүп сүйүнөсүн. Кандайсыңар достор? Жакшы. Келе жаткан майрамдарың менен? Жакшы. Бар, жакшы болсун. Азаматсың Арген. Экранды карасаң өзүңдү көрөсүң. Сонун бекен себеби жана. Жакты окшойт э? Негизи сиздердин үй бүлөңүздөрдө 1-июнь кандай дата, кандай ролду ээлейт? 1-июнь эми балдар майрамы болгондуктан биз деле майрамдын катары күтүп, анткени бала бакчага баргандыктан ал жакта дайыма ошо биринчи эле барсак эле музыка менен тосуп алышат. Ошо биз жылда эле ошондой бала бакчада өткөрөбүз 1-июндө. И анан үйдө дагы өзүбүзчө мындай майрамдык маанай болот, же болбосо кел атып бир жактарга кирип ушундай ар жылы ар кандай өтүп кетет да. Бирок биз мындай күтөбүз. Байкасам жыл барган сайын балдар үчүн, бөбөктөр үчүн түзүлгөн шарттар жакшы болуп атат, аны мойындаш керек. Балдар үчүн уюштурган ар кылуу фестивалдар, көргөзмөлөр, балдар чыгармачылык дагы мындай бир шаң шөкөт менен ошол эле учурда искусство, билим тармагы дагы чогулуп келет. Быйыл балдарды кайка алып барайын деп турасыз же кайсы жака барып келдиңиздер? Биз эми негизги эле иштеген, жашаган жерибиз Бишкекте болгондуктан бала бакчага эле барып эле ошол бала бакчада ошонун алкагында эле тарбия алып жатабыз да. Анан эми мектепке даярдык көрүп жатабыз. Кызым Алтынай мектепке барат. Чындыгында фестивалдар жакшы уюштурулат. Биз кечээ эле фестивалга катыштык, Мурас деген фестивалга Сейтекте. И бул Арген ушул балдар 12 бала эме садиктеги бала бакчадагы ушу 3-чү орунду алышты, бирок орун эмес ал жерде. Эң негизгиси көп 12 бала бакча катышыптыр Бишкек шаары боюнча. Ошолордун ичинде баардыгы тең мындай улуттук каада салт, оюндар, канча жомоктор балдар ушу аткарып берип атышат да. Ошол аркылуу эстеринде калып калат деп ойлойбуз да. Анан балдар дагы улуттук кийимдерди кийип алып, чоң кишилер айта албаган нерселерди айтып, сүйлөп, ырдап, бийлеп, баардыгын кошуп жасап көргөзсө ошо сонун экен. Мен эң негизгиси ошо кыргыз тилчи мугалимдерине, баардык бала бакчаларда иштеп аткан кыргыз тилчилерге ыраазычылык билдирет элем. Алар дагы мындай өздөрү дагы улуттук кийимдерди кийип алып балдар менен кошо ойношту да сахнада. Бул өтө керемет нерсе болду. Ошон үчүн ушу кыргыз тилчи мугалимдердин дагы айлык акыларын көтөрүп койсо жакшы болот эле. Анткени мен уксам алар 4000 эле иштешет экен, 4000 сом айлык алышат экен. Ооба. Бирок канчалык чыгармачылык, чыгармачылык ачык сааттарда өтүп калат. Биздин кыргыз тилчи эжебиз Гузина Сепидинана мындай чыгармачылык менен берилип иштешет да. Аны ушундай шыктандырып турсак биздин мугалимдерибизди деп ойлойм да. Билим берүү тармагы ушул жагын караса. Азыркы күнү сиз эки бөбөгүңүздү тарбиялоодо кандай илимдерге көз чаптырасыз? Деги эле сиз өзүңүз журналист, биздин кесиптеш болгондуктан жумуш ордунда дагы көп болууга туура келип калат. Жана үй менен жана бала тарбиялоону кантип айкалыштырасыз? Бул кыйынчылык экен. Мындай биздин ата энелер сонун, биз 11 туганбыз да, 10 баланы кантип тарбиялашкан кыйынчылык, анан биз эки бала менен кандай кыйынчылыктарды башыбыздан өткөрүп атабыз. Эми ошо аракет кылып замандан калбаганга аракет кылабыз, бирок эң негизгиси ошо балдарга көбүрөөк көңүл буруш керек деп ойлойм. Арген, мен силерге эмнелерди кечинде биз дайыма адатыбыз бар, китеп окумайынча жатпайбыз да. Бирок чындыгында жумуштан чарчап калганда китептин аягына чыкпай калып, мен өзүм чарчап жомоктон биринчи уктап калышым мүмкүн. Бирок уландысы кийинки күнү. Бирок уландысы кийинки күнү. Өзүңүз журналистсиз, менимче журналисттердин ар бир журналисттин өзүнүн байка басып өткөн жолунда ата эне жана бала темасы көтөрүлүп чагылдырылса керек. Сиздин да чыгармачылык жолуңузда азыркы коомдо апанын, атанын, ата эненин баланын тарбиялоодогу орду. Эми ата энелер балдарга жакшы эле көңүл бургандай, бирок негатив жактары да бар. Бирок биз деген көбүнчө негативти эмес, мындай позитив жактарын алсак деп үлгүлүү болуп аткан аталарды көбүрөөк көргөзсөк, ушундай эмне үчүн жок эмес да, бар да.
үлгүлүү болуп аткан үй-бүлөлөрдү көбүрөөк көргөзсөк деп ойлойм да. Анткени бизде деген өзүңүз билесиз, негатив көбүрөөк басымдуурак кылат да, бирок биз ошол менен жашоону оңдой албайбыз да, негатив мененчи. Ушул ата-энелердин биз деген жигиттерди да тарбиялашыбыз керек экен, ата болгонго даяр болгула деп, ушул аталык милдеттер кандай деген, энелик милдеттер деп, ушул жакшы азыр биздин бирок тилекке каршы атабыз азыр алыста Москвада. Жакында мектепке барганда келет кызым мектепке барганда ушул. Быйыл биринчи класска барат. Кызым биринчи класска барат. Арген чи арген? Балабакчага барат. Эмки жылы барат мектепке. Экөө бир жаштан айырмасы. Ушу атабыз алыс болуп калганда кичине кусалык болот да. Эртең силердин майрамыңар экенин билесиңердер эртең, э? Эмне кыласыңар эртең? Ападан кандай белек сурайсыңар? Кайсы белек сурап аттыңар эле гана? Мен кылыч менен калкан. Эмес. Кылыч калкан. Кылыч калкан. Сенчи? Кандай? Кукла Барби. Кукла Барби. Кукла Барби. Эң саанатты. Ушунчалык жөнөкөй, бирок ушунчалык табигый сурамыштар экен. Бүгүн бизге жөн келбей, бизге кыскача номер көрсөтүп берет экенсиздер. Сурансак анда номерди. Эми бул жана көчөнкү фестивалдын алкагында коюлган оюн. Мен кызым болсо апасынын ролун ойнойт, а балам болсо эми уулдун ролун. Бул Жомарт Бекембаевдин Чептен эрдин Күчүбек деген чыгармасынын негизинде ошо кыргыз тилчи эжесинин көп балдар менен койгон эмесинин бир эле үзүндү да. Биз эжебизге ыраазычылык билдиребиз. Азыр барып ойноп койгон. Эң сонун конокто журналист апа Гүлмира Умиталиева жана кичинекей бүгүн актерлорубуз Алген жана Алтынай Жомарт Бекембаев атабыздын жазып кеткен Күчүбек атты пьесасынын үзүндүсү болот экен. Уктумда шашкан бойдон келдим элим, мен даяр тезден көңлүмөн эми, арманым дүйнөдө эч калбайт кодейм, жарасам келени эл журтумдун. Колунум кучактайын мында келчи, куратпа казган белекенди, көмбөгүлө жалгызымды көмбөгүлө атадан жалгыз калган жетимимди. Уулуңдун убайын көрөм деп сен ушунча ишкарлап баппадыңбы? Эркетай, элиң үчүн курман бол деп эч качан унутпайм айтканыңды. Ата журт кызматына жанды берип, актаймын сенин билген ак сүтүңдү. Кантейин жалгыз элин алпеш деген элиңдин керегине жарап берген ата журт кызматына жанды берип колунун ак сүтүндү актап кетти. Саламатсыздар. Браво. Алтынай жекеси бир аз толкуланып кетти эле арген көздөр менен ойноп туура сөздөрдү таптырып аракетти жүргүзүп атат азаматтар. Канча убакыт даярдыкты көрдүңүз? Бул кыйын экен. Биз жаздан бери даярданганбыз эми, бирок чындыгында көп сөздөрүбүз бар болчу. Анан ошо бул бешинчи класстын адабиятындагы өттүрүлө турган чыгарма болгондуктан балдар бакчасына эртерээк болуп калат экен, бирок жана айтып атпаймынбы, кыргыз тилчилер кыйын болгондуктан ошо балдарга чайнап чайнап берип атып, ата энелердин да жардамы менен ошо бир көп сөздөр түшүнбөгөндө биз түшүндүрүп аттык. Чеп деген эмне? Анан биз көлгө барып калганда чеп деген момундай болот деп салбырын кооруп калганда көргөзүп, балдарга ошондой кылыш керек экен да, анан жоо деген эмне деген сөздөрдү колдонбой калыптырбыз. Ошон үчүн булар да билбей анан сурашат экен да, ошон үчүн чыгармаларды окуп бериш керек экен. Балким ушул чыгармадан соң Арген кылыч менен калкан деп калса керек, э? Сизден ооба, ушул чыгармадан кийин да туура байкап атасыз. Анткени кылыч менен калкан, жоо сүрүү менен келсе ушу кандай болот экен деп. А бул өзү батыр баланы ойноп атат, ошон үчүн сакташ керек да. Образын толтайын деди да, э? Ата журтту коргойюн деп атат. Азамат, азамат. Эр жигит эл четине жоо четинде дейт. Ушундай бир азамат эр жигит улан кыздарыбызды тарбиялап аткан, сиз дагы азаматсыз, балдарыңыз ар дайым жакшылыгын көрүп жүрүңүз, жарайбы? Рахмат сиздерге да. Гүлмира Умиталиева журналист апа жана Арген менен кичинекей Алтынай бөбөктөрүбүз. Бир аздан соң көрүшөбүз.